Кайсы шайлоочу? Мыналар шайлоочулар бекен? Анан кимдер анан? Булар сатуучулар булар. Мен келдим, булар сатты добушу, мен сатып алдым. Сурооңор барбы дагы? Мындай кылабыз, андай кылабыз деп айтып кеткен экенсиңер го. Э, сен сурачы бул элден. Кичинесинде ата энеси жомок айтты бекен буларга? Мынандай кылып отурушсун, болуп турбу нааразы? Урматтуу меймандар, ушул концертибиздин башында бир 2 мүнөткө силердин убактыңыздарды алайын, анан концертти улантабыз. Азыр негизи концертибиз саат 6:30га башталыш керек эле, жарым саат кеч баштап атабыз. Анын себебин азыр айта кетейин. Буга чейинки биздин ушул көрүүчүлөрдүн арасында бир кызуу талкууну жараткан 120 кой тууралуу бир сатирабыз бар эле, аны баарыңыздар билесиздер. Ошонун чуру-чуусу токтобой, мына азыр дагы Рахман ака экөөбүз 3,5 саат ушул жерде сүйлөшүп, улам суроо берген суроосуна жооп берип отуруп, азыр бир аз кечирээк келдик. Анан ушул концерттин башынан мен сиздерден бир нерсени сурап коеюнчу: ушул биздин айтканыбыз туурабы, туура эмеспи же туура эмес кылып, туура эмес айтып коюп атабызбы? Ушуну кандай дейсиздер? Рахмат. Эми биз эл менен алардын ортосунда биз көпүрө экенбиз да. Анан элдин ичинде болгон мүдөөнү биз ошентип аларга эми башкаларга окшоп барып кыйкырып жүрбөсек же таш атып жүрбөсек же бир жеринен секирип кирип кетпесек, болгон нерсени ушинтип сөз менен, күлкү менен жеткирип койсоң, айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман болот экен да. Анан айла жок. Анан эми сиздер да олтуруп айтып атасыздар экен: башкачасын ойно, беркин ойно, аны ойно дейт экенсиздер. Анан эми сиздердин көңүлүңүздөргө карап ойноп коюп, биз аркасында мындай нерсеге дуушар болуп калат экенбиз да. Ошон үчүн кандай дейсиздер, биз эскисинен ойной берелиби же туура кылып атабызбы, жаңысын айта берелиби, кандай дейсиздер? Силер туура айтып атасыңар, биз деле силердин оюңарга кошулабыз, туура эле нерсени айтып атасыңар деп бир эки ооз сөз сүйлөп калган турган инсан барбы араңыздарда? Пусть көрсүн ошолор, эгер биз туура кылып аткан болсок. Ким бар? Келиңиз, эже, келиңиз, келиңиз, апам, жакка келип коюңуз. Келиңиз. Эми силер эмес, биз деле нааразыбыз, элдер деле ушундай нааразы болуп атат кылган нерсеге деген нерседе. Бир эки ооз бир сөз айтып койсоңуз. Эми муну аларга мындай кылып айтсаңыз жетпейт, эже, мындай кылып түшүндүрүш керек да. Алып келчи, Каныбек, алып кел муну. Мындай кылып, эже, мындай кылып моюнга илип алып айтыш керек да аларга, ошондо жетет, ансыз укпайт алар бизди. Майли, ийсең илип болду. Нааразыбыз, эже. Туура сөздү жетекчилерибизге, жогору жакта отургандарыбызга куудулдар менен акындар жеткизбесе, адамдар жеткизе албайт, адамдардын сөзүн укпайт. Куудулдардын анча мынча айтканыңар, мындай чагылдырып көрсөткөнүңөр, сөз менен айтканыңар туура, мен кошулам силерге. Рахмат. Демек, сиздин деле оюңуз биздикиндей эле. Рахмат. Келиңиз. Бул жерде эмне болуп атат? Эмне болуп атат? Бул эже, эмне чыгып алдыңыз? Эмне чыгып алдыңыз буяка? Эмне, артистсизби сиз? Чыкпашым керек. Же көчөдөгү оондордон окшойт. Ал мунуну. Жок. Нааразыбыз. Ал муногу эженин моюндагыны. Мынакей. Эмне болуп атат бул жерде? Мындай болуп атат да. Эмне болуп атат? Кана? Эмне болуп атат, эже? Мен Улуу башыңыз менен. Мындай, мен бу жерге чыгып алып ыраазымын деп атсам эле, тиги эже менен Каныбек экөө чыгып алып нааразымын деп башташты анан. Жок, уят да, эже. Ордуңузга, концертке келдиңизби, отуруңуз эми, отуруңуз. Уят. Кел, отуруңуз, түшүңүз. Артист эмессиз да, туурабы? Анда отуруңуз, бар. Кел. Эже, нааразыбыз, эже. Ооба, туура сөздү туура кабыл алыш керек. Болуптур, болуптур, Рахмат, эже. болуптур. Мени колдоп Отуруңуз. койгонуңузга рахмат. Кол чаап коюңуздар апабызга. Уят деген керек да. Мына апабыздын ою, апа, биздин айтканыбыз туура экен. Мынакей, туура демек. Тынар. Туура экен деп өзүңүз Сен концертиң баштабайсыңбы, уят да м. Алчы муну, Каныбек, алчы. Чын эле айтыш керек. Болду, токтот да сен, эй. Сен концертиңди башта, жана 120 койдун ызы чуусу али бүтө элек. Сен Жок, дагы эмне келип алып эми ызы чуу? Ошону чыгып алып азыр элге айттым, меники туурабы десем, туура деп кабыл алышты элдер. Эми башта да концертиң, уят да м. Жок, эми мен эле эмес, элдери нааразы болуп атат ал нерсеге. Тынар, мындай да, эл нааразы болсо, булар кечээ жакында депутат шайлашты. Депутаттарына барып айтсын нааразычылыгын. Сен эмне кыласың аны? Ызы чууң басыла элек. Жок, эми ал депутаттарың шайланып калган, шайланып алгандан кийин эч кимиси келбей атат. Анан бечара кимге айтсын булар? Келди, келди. Булардын как раз шайлаган депутаты келип бул жерде турат мына. Мына кол чапсаңар, келет мына, келет. Кол чаппаса деле келип келсин. Келсин, мына келет. Ошо депутатка айткыла да, уят да. Эмне болду? Я. Эчтеке болгон жок. Жок. Жок, эмне болуп атат? Мындай да, аксакал, сиз ушул округтан депутат болуп шайландыңыз беле? Эмне болуптур шайлансам? Жок, шайлансам эмне болуптур дейсиз да, мына жерде эл нааразы болуп атат. Бир элди угуп отурган бирөө жарым бар го деп мына жерде элдер. Кайсыл эл? Мыналар көзүңүзгө эмне, индюшка көрүнүп атабы мыналар? Эмне? Мына сизди шайлаган эл, шайлоочулар. Кайсы шайлоочу? Мыналар шайлоочулар бекен? Анан кимдер анан? Булар сатуучулар булар. Эмнеге сатуучу? Сатуучулар булар. Шайлоочу эмес. Мен сатып алуучумун. Мен келдим, булар сатты добушу, мен сатып алдым. Сурооңор барбы дагы? Кайсы шайлоочу? Жок, эми шайлангандан кийин акыры элден кабар алып калды. Мына элдин баары нааразы болуп атат. Бүтүн эле нааразы, силерге ыраазы болгон эч ким жок. Мына нааразычылыгыңарды билдирип кол чап каласың, мына ыраазы болгон адам жок. Мына мыналардын бүт эле нааразы болуп атышат. Сен ошо элиңе айтып койчу, тынчыраак отурсун. Эмнеге? Нааразы болгон. Нааразы болуп эмне тапты булар? Айтчы, сурачы сен. Бакиев президент болуп жүргөндө свет 1 сом 70 тыйын болду деп нааразы болду эле. Азыр 2 сом 50 тыйын болду. Ошону таптыбы? Айт, унчук кое турсун. Нааразы болду. Эмнеге нааразы болот? Жок, анан ошол маалда криминальный авторитет Рысбек менен площадьта жолукту президент деп нааразы болгон эл ушулбу? Азыркылар Батукаевди учуруп жүрдү самолет менен. Ошону таптыбы нааразы болуп? Атасынын башына нааразы болобу? Жок, эми көп нерсе обещать эткен экенсиңер да, кылгыла да обещать эткен нерсеңерди. Минтип мындай кылабыз, андай кылабыз деп айтып кеткен экенсиңер го. Сен сурачы бул элден. Кичинесинде ата энеси жомок айтты бекен буларга? Айтты беле? Муну болуптур, ошол жомокту угуп атышат. Сен айтып койгун. Мынандай кылып отурушсун, болуптурбу нааразы болбой? Коюң, ака, бул слишком эле көп. Сен мындайраак кыл. Айт, ошентип отурсун, нааразы боло бербей. В общем, ушундай кылып мен концертимди коеюн. Да, бала келешпейин. Концертке куш келипсиздер, биз концертти баштадык. Беш тапан кодулар тамаша таап алдыңыздар да. Парламентте олтуруп Кыркалай тарткан тодордон кылайып гана таңдан күн чыгып, кызарып гана кечте күн батат. Далайды көргөн ала тоо дабышын бербей тим жатат. Кысыдып батпай кеткенде кызыл тил гана кантип тим жатат. Бир сыры гана мындан бар чыдап, бийиктен гана мөңгү жалтырап. Таштардын тамган жашындай тарыхы гана элдин айтылат. Буйдалбай чап деп жаштардын бууданын гана да мезгил камчылап. Эт жүрөк тилгең эрк бербей, эзилип канаң ичтен жанчылат. Айтарың болсоң, айткын деп алдыма гана суроо тартылат. Артың жар туман, тушуңдан алдастап турган учурда, калкым, акындын сөзү бар чыгат. Бир жагын карап ойлонсок, калкым, азаттык алдык, жетилдик, а бир жагын карап толгонсок, адаштык гана, тоздук, кетилдик. Биринде сойлоп ортоктоп, биринде бийик секирдик. Басымдык кээде жалтактап, баш бербей гана кээден эсирдик, эй. Каадалуу болдук кай бирде, калбырдай гана болуп тешилдик. Бирде короздай коомго кыйкырып, бирде колтукка кирип бекиндик. Антсе да бийлик жылайлап, ан сайын тунбайт ылайлап, чиркин, абийирди кайда кетирдик? Табият гана турат кен турат, таштары гана алтын жер турат. Тайгакта тамтуң баса албай, тагдыры гана татаалуу эл турат. Азыр партия сайын мыктылар тим эле папкесин чаап чыкчулар көрүнбөй, бирок 5 жыл чаң ошо көйгөйүн гана элдин укчулар. Ал эми саясат деген сахнада саналуу гана мурда ойноду. Демөөрчүлөрү чет элден дегени сөзүм мекенден дегеле гана тынбайт ооздору. Башкы ролдорго жабышып, башкага береңе койбоду. Алар өздөрүн сүйүп калышкан, өмүрү гана тайган намыстан. Калкым, өзгөнү качан ойлодуң? Керексиз кезде тебишип, керектүү гана кезде келишип, чогулган гана беттер чыгышты. Өткөрүп койгон немедей өктөм сүйлөп, эл журтка догурган беттер чыгышты. Электрдин эңшерип, кайраң эл жегенге теңшерик тогурган гана беттер чыгышты. Эки жакка каргыган, эл дүрбөсө дарбыган, кээ бир адашкан беттер чыгышты. Акталбай туруп өкүмү, арчылбай туруп көчүгү бараткан гана беттер чыгышты. Канга жуулуп кызарбай, арга жуулуп агарбай, жадаткан гана беттер чыгышты. Жаркысын гана десең, келечек, калкым, жаштардын шагы сынбасын, жакшырсын десең, өлкөбүз жаштардын демин суубасын. Эскилер деле билгендир, экинчи ирет жаш болуп эмиң эл үчүн тике турбасын. Кайра биз эл аралап жүрөбүз, эл менен кошо күлөбүз, эл кой күйсө кошоңо күйөбүз. Эл ичин тегиз аралап, эчен кептиң о, билебиз. Убада менен тойгузуп, жел сөзү менен алдаган жалганчы дешет чоңдорду. Абийирин мансап алмашкан, ак эмес тили чаң баскан алдамчы гана дешет чоңдордой. Кулкуну кузгун окшогон, куйругун булгап боктогон кургурлар дешет о чоңдорду. Биздерге күйбөйт бири деп, биринин башын бири жеп, бир кудайдын өзү эле койчуң ургурдара дешет чоңдордун. Калк ишенип шайлашкан, катырабыз баарын деп, калп сөздөр менен жайлашкан. Каалаганына жеткенде кайра кара көзүм май баскан бетсиздер гана дешет чоңдорду. Эл ишенип шайлашкан, эптүү сөз менен жайлашкан, эңсегенине жеткенде эки көзүм май баскан эссиздер гана дешет чоңдорду. Мугалим менен медиктин он алганын бир аймап, ормоюп кымбат жип айдап, оңбогур гана дешет чоңдорду. Сайраган менен тилдери сапатсыз иши билгене, койчу болбогур дешет чоңдорду. Эми келишсе кайраң алдыга, бергенин сөзсүз алабыз. Шайлоого барсак барабыз, барбасак үйдө калабыз. Азыр эрктүү болуп калдык дейт. Мурдагыдай алданбай, мушташ чыгып жаатташып, мурду башы кандалбай, эстүү болуп калдык дейт. Кимиси келсе сүйлөшүп, кичине жерден үндөшүп, эптүү гана болуп калдык дейт. Мен көндүрөм баарын деп, жашы менен карын деп, ушинтип кептүү болуп калдык дейт. Бирок ой дүйнөбүз ушинтип кайда кетип баратат? Октоос бербей ойт берген жайга кетип баратат. Оң жолго туура түшө албай, айла кетип баратат. Ишенгендер суу кагып, сайда кетип баратат. Илгериң үмүт кылбасак, иштүктүү алга жылбасак, илкип баскан өлкөбүз, калкым, жарга кетип эй баратат. Көр түйшүккө малынтып, азыр көрүнгөнгө жалынтып, кокологон алптарга кол кушуртуп, багынтып, кенемтеңди кемитип, кенен жериңе тарылтып, көз көрүнө кул кылып, көздөрдүн гана жашын агылтып, бүтүнүңдү бүлүнтүп, бүлөсүн багам дегенде бүт дүйнөгөңө жүгүртүп, колтугубуздун ачылтып, корсулдаган ал өпкө коңшуларга басынтып, карынды гана кимдер ачырды, карызга гана кимдер батырды? Арсыздар арды кеп кылып, акысын элдин жеп тынып, ар намыстың сапырды. Ааламды билген кезинде, эй, аттың, ай көлдүн эли басындың. Жан жагыбыз күбүлүп, жарга айланып баратат. Тоолорубуз күбүлүп, сайга айланып баратат. Калдалактап замана кайда айланып баратат? Калыс адил бүтүм жок, кара жанды күн түнү карчурган менен күчүң жок. Мазгини чаккан маанисиз маска айландың, саясат. Сайраган тили кош ооздай, саналуу беттер бошотпой, эң ошо сазга айланды саясат эй. Тазаны гана тазаң деп айтат, а тамыры бузук нени айтат? Жакшыны жакшы деп айтат, жакшырабың өлкөбүз. Бир айтса, жаңы муундуну дем айтат. Кемчилик быкшып үйүлдү, келечек канаң эртең нени айтат? 25 жылдан бери карай жыртыгыбыз жамалбай, жырткычтарды таба албай, жыргап жүрсө камалбай деп жыйылган канаң ар бир эл айтат. Бирок катарда кандидаттар бар, катырдык гана баарын деп айтат. Калкыбыз билбейт дешеби кай бирлери, кечеги калбырын гана сүйрөп келе айтат. Ойгырлар гана жатат сус жатат, оюлбай гана тала түз жатат. Өндүрүш жылбай өлкөдө өзөгүбүздү сыздатат. Минтип кайтканда үмүт, ишеним кайдыгерлик күч алат. Ынтымак кетсе коомдон, ырксыздык отуңо тутанат. Көрүнө бизди тепсе де, жанагы көрө албастык ой ит адат. Ырксыздык менен ошону эй ылайыга эмес арчышка жөн гана ыргытыш керек ушалабы. Эми таңдаган гана жолдон жаңылбай, табасы гана болбой душмандын. Манастын элин кор кылбо, биздин максаты Кыргызстандын. Ар бири аруу милдетте, буйрусаң, акташы гана Кыргызстан.